Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын катталуучулары! Ассалому алейкум дагы бир жолу, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2021-жылдын 25-апрели, авторынок Ош, Жапалак унаа базары. Урматтуу көрүүчүлөр, биз адаттагыдай сиздерге Ош Жапалак унаа базарындагы минивендердин бүгүнкү күндөгү бааларын билебиз. Honda Step, Toyota Alphard, Estima, Odyssey, Stream, Avensis, Wish, ушул сыяктуу 6-7 орундуу унаалардын бүгүнкү күндөгү бааларын билебиз. Видеону агына чейин көрүп туруңуздар. Honda Step RF 1 ак түстө, жакшы абалда, тез арада срочно сатылат экен. Кимде ким Step издеп жүргөндөр болсо, көрсөңүздөр болот. Жылы 2000, объем 2. Негизги өзүнүн баасы 410 миң сом. Телефон номерин жазып алыңыздар: 0557 00 79 84, 00 79 84. Салону азыр биз моторун көрөбүз, биринчи артын көрүп коелу. Бул Стептин срочно болгон себеби, ээси өзү жакын арада Москвага кетиш керек экен. Срочно акча керек, сатып кетишим керек деди. Эгер кимде ким реальный клиент болуп, алам дегендер болсо дейт, түшүп берем, 370 миң, 380 миңге берем дейт. Эгер кимде ким реально наличка акчасы бар, алам дегендер болсо дейт, номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз азыр мотор жактан дагы ачып көрүп коелу. Ээси дагы бул жерде турат. Алган киши азыр эмне кылыш керек? Ходовой жактан кичине караш керек болду. Вложение ходовойду. Ходовой. Бир аз. Бирок ходовой өтө деле чарчап калган эмес, жакшы эле ходовой, айдаса болот. Айдаса болот бирок. Эми карап койгон жакшы да өзү делечи. Бир аз жумуштары бар, бирок карап койсо болот дейт. Номерди дагы бир жолу: 557 00 79 84. Honda Step Spada, белый жемчуг, ак түстө, 2003-жылы чыккан, объем 2.4, баасы 650 миң сом, кеми бар дейт. Дөңгөлөктөрү мындай титановский да, абалы жакшы экен. Жылы дагы бир жолу айтып коелу: 2003-жылкы. Телефон номери 0772 91 91 83. Вложение эмне кылыш керек? Жок вложение. Только айдаш керек. Ана замогун оңдош керек. Только айдаш керек дейт, вложениеси жок экен. Биз арттан көрөлү. Honda Step Patspada, серебристый түстө, 2003-жылы чыккан, объем 2, баасы 470 миң сом. Телефон номери 0770 35 05 14. Сен жалаң эле Степти тартат экенсиң деп мага суроо берип калбаңыздар. Азыр просто менин айланамда ушундай Стептер бар экен, бирок мен Виштерди аралаш кылып тартам: Odyssey, Estima, Alphard. Россиядан келген Honda Step RF 1, 2000-жылы чыккан, объем 2, автомат, баасы 330 миң сом. Телефон номери 505 35 36 33. Салону монитор бар. 4 WD. Honda Step Patspada, ак түстө, 2003, 2 объем, баасы 520 миң сом. Телефон номери 776 12 03 93, 12 03 93. Дагы бир Патспада, ак түстө, 2004-жылы чыккан, объем 2, баасы 6500 доллар. Телефон номери 776 22 16 15, 22 16 15. Бул дагы абалы жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр. Сырттан караганда бир да жеринде сызылган, урулган жери жок. Toyota Estima, жылы 2000, объем 3, автомат. Баасы 480 миң сом, кеми бар дейт. Телефон номери 770 10 35 64. Toyota Estima, белый жемчуг, состояние сы жакшы. Бир салондан көрүп коелу. Пробег канча болуп калды? Пробег 390. Пробег 390 миң километр жүргөн. Баасы канча болот? 450. 450. Алган киши эмне кылыш керек? Жасай турган жери барбы азыр? Жасай турган жери. Только айдай берсе болот дейм азыр, а? Айдай берсе болот дейт. Состояние сы дагы жакшы экен, жасай турган жери жок. Ак түстө. Кара түстө RF 3, 2002 жылы чыккан, объем 2, баасы 450 миң сом. Телефон номери 770 69 00 09. Пробег канча болуп калды? Пробег көрүп коелу. 357 миң километр жүргөн. Honda Step RF 1 да бул, RF 2, RF 2 экен. 2000 жылы чыккан, объем 2, баасы 450 миң сом. Телефон номери 708 47 65 70. RF 1 эле экен. RF 1 дейт. Honda Step Spada, 2005 жылы чыккан, объем 2, состояние сы жакшы. Баасы канча экен? 8 миң доллар. Баасы 8 миң доллар. Телефон номери 779 86 86 09. Химчистка борбору профессионалдуу түрдө сиздердин автоунааңыздарды тазалап берет. Баасы 8 миң доллар, состояние сы жакшы. Биз азыр артынан дагы көрөбүз. Төмөндө айтып кеткендей эле, кайра эле степти тарта бересизби деп суроо бербеңиздер. Мен азыр стептердин арасында жүрөм, ошондуктан стептерди тартып жаткан учурум. Бул стептерди көрсөткөндөн кийин эстималарды, адиселерди тартабыз. Кыжалат болбоңуздар. Достор, дагы бир жакшы абалда ак түстө Honda Step Spada, 2003, 2.4, эл багаж, умный фарасы бар. Баасы соңку эсептегенде 700 миң сом, кеми бар дейт. Спаданын өзүнөн оригинал титан дискасында турат. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлор дагы жакшы. 215ке 60 16 экен. Телефон номери 558 38 48 68. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, Шекер көчөсүнөн 3 бөлмөлүү. Пробег канча болуп калды? Пробег. Пробеги 207 миң километрдин тегерегинде жүргөн дейт. Азыр ачып көрөлүчү. 202 экен даже. 202 миң километр. Монитору бар, задний камерасы бар. Багаж өзү жабылат дейт. Мына жерде кнопкасы бар. Ошону басып койсоңуз көрүп коелу. Мына ушунда багаж автоматически өзү ачып жабылат. Задний камерасы бар, состояние сы жакшы экен. Электрический экен да. Макси Дельфин шашылыш түрдө сатылат. Же болбосо үстөк акчасын алуу менен жеңил автоунааларга алмашылат. Toyota Estima, ак түстө, 2001 жылы чыккан, объем 2.4, газ, бензин, баасы 400 миң сом. Газ, бензин. Ошто. Билбедим, кыргызча менен сүйлөшө элекмин. Көптөн бери сүйлөшө элекмин. Honda Odyssey 2, простой мотор, 2001 жылы чыккан, объем 2.3, 340 миң сом. Телефон номери 707 78 84 86. Бул жерде, достор, Toyota Wish срочно сатып алды экен. 2003, 1.8, баасы 460 миң сом. Телефон номери 0220 12 74 76. Россиядан келген Honda Stream 2-ни көрсөтөбүз. Российский номерде, учету дагы Россияныкы. 2006 жылы чыккан, декабрда. Объем 2, автомат. Баасы 6500 доллар. Телефон номери 778 00 07 33. Stream Россиядан келиптир. Состояниясы жакшы. Бир да жеринен чыйылган жери жок. Honda Step RF1, 2000 жылы чыккан, объем 2, автомат. Баасы 5600 доллар. Телефон номери 709 02 57 96. Байланыш үчүн телефондор 0220 18 58 90. Дагы бир жакшы абалда Honda Step Spada юбкалар менен турат. Россиядан келиптир. Номер учету Россия, 124 облус карайт экен. 2004 жылы чыккан, объем 2, баасы 600 миң сом дейт. Телефон номери 0777 55 78 78. Үстөк акчасын алуу менен алмашылат. Байланыш үчүн телефондор 0500 00 00 90 05. Toyota Gaia 2001, объем 2, баасы 320 миң сом. Телефон номери 0709 99 65 60. Honda Stream 2000 жылы чыккан, 1.7 автомат, расход 7.8 дейт, баасы 320 миң сом. Телефон номери 704 43 00 07. Honda Odyssey 2000 жылы чыккан, объем 2.3, баасы 400 миң сом. Телефон номери 552 32 77 70. Юбкалар бар, дөңгөлөктөрү, протектору жакшы, кышкы отуруштары кожа. Honda Step Spada серебристый түстө, 2003, 2 объем, отличный состояние, баасы 650 миң сом. Телефон номери 0772 48 17 13 48 17 13. Монитор бар, задний камерасы бар. Honda Odyssey 2002, 2.3, 320 миң сом дейт. Телефон номери 995 08 86 86. 320 миң сом дейт. Бир салондан көрүп коелу. Мотор, коробка привозной. Эске алып коюңуздар, мотор коробкасы привозной, жаңы коюлган. Канча болду байке койгонуңузга? Бир ай болду. Долларын айтсаңыз? 300 миңге берем. 300 миңге берем дейт. Honda Odyssey. Баасы 16 миң доллар. Honda Odyssey 2000, объем 2.3, баасы 400 миң сом. Телефон номери 990 59 90 90. Пробег канча болуп калды? 302 262 65 километр жүрүптүр. Салону жакшы экен. Ушул Odyssey'ди дагы көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Баасы 400 миң сом дейт. 400 000 кеми бар. Toyota Alphard, абалы жакшы, ак түстө, 2004, объем 3, расход 12-14, баасы 8,5 миң доллар, телефон номери 708 02 72 98. Армениядан келген дагы бир Toyota Alphard, жакшы абалда, белый жемчуг, ак түстө турат. Абалы жакшы экен, урматтуу көрүүчүлөр. 2002 жылы чыккан, объем 3, баасы 8500 доллар. Телефон номери 995 40 10 11. Биз азыр бул жагын өтүп, артындагы көрүп коелу. Бир да жеринде урулган, сызылган жерлери жок, абалы жакшы экен. Бул жерде дагы бир Армениядан келген Toyota Alphard левый рул, 2004 жылы чыккан, объем 2.4, баасы 9000 доллар. Газ, бензин. Абалы жакшы. Байланышчы телефондар 0502 09 03 67 0502.